Генферон Лайт – вирусқа қаршы иммунитетке жардам. Апаң квартира алып берді. Әсенен ма, жұмышта аперен дедің де? Бұл саңын ол бұл. Жардам керегі жоқ ма, болды актер бол бойым мен. Бара өрені айуай шашы отқам. Рахмат. Все, жоң рахмат. Сүйеш күнде, бір клиент 1000 сом. Көрем мен, кім ақша таварын, кім қиратарын, көрем мен. Бай кет. Бұл саңа. Рахмат, жаным. Ага. Хорошо, хорошо. Маху. Эй, алды компьютерің ке? Жаным. Жоқ, сізге емес. Ага. Иконы біріктіргенде? Жалпы суммасы ұшында олады, да? Тамақ жоқ бай. Жаным, компьютер заказ қылып қойшы. Жоқ, сізге емес. Тегечі, берке арзандатып берем деп отырсыз ғой. Ана қандай? Мен WhatsApp-тан адрес жөнелтсем, сіз беркенде посылка қылып кетіре бересіз, да? Саламатшылық, доставка. Саламатсыз ба. Үйге заказ қыласыз, да? Ооо, қыламыз. Бір порция манты қанша болады? Барлығы 500 сом болады. Жарым сағаттың ішінде жеткіземіз. Мақұл, мақұл. Мен азыр аз шалып қойма қайра, е? Мақұл, хорошо. Аха. Кішіне жетпей қалды, 270 сом деп тұрчу. Жоқ, анда сіз біреуін әле қылыңыз. Бәркін түмелі қоғым. 300 бәрі бір анда, 300 жетеді. Ооо, жағыз ле осын. Аха. Арзандатқанда қандай болады? Жоқ. Мен бұл әле, шын әле. Қошынаға тұз керек, нан керек, бір күн келіп қан керек, жан керек, адамға да адам керек, бұл керімі, жоң қазан, көп келек, тойын болса бір пакет. Не жан, бүгін өзгөрте сұлысың қой? Не, бүгін әне? Жоқ байын, вторникта сұлы болып жүрмесің? Тамаша жан, сен бүгін сайын сұлысың да. Не, бірді мен сұрайын да отасың ба? Жоқ, неге? Просто мен сені білем қо, де покерге барған атасың ба? Жоқ. Комплимент айтса да ол бұйды. Шын төресің. Мен кеттім әнді. Қашан келесің жұмыстан? Жарым сат. Жарым сат? Жоқ, мен бияққа жоп беріп отырмын. Кім ол? Жұмыстан сұрап жатады, шеф. Кеттім мен дай. Бардық сұрауларына жауап бердің, маған 5 қойды болды. Привет!
А, сага айта элекмин да, Алиянын жигити Элдияр. Ооба, тааныш болгула, Элдияр, Мека и Джива. Салам. Экөө Адилет экөөңөргө окшоп эле көп жылдан бери сүйлөшүп жүрүшөт. Адилет болсо Меканын күйөөсү. Элдияр болсо банкта иштейт. Ну, жумуш анча деле кызык эмес. Ушинтип айта берет. Адилет болсо актер. Буюрса Оскар алат. О, актер. Реклама, кино, спектакль. Классно. Ооба, айлыгы жакшы болсо керек, э? Жакшы. Ладно тогда, без гетты. Макл. Давайте. Угу. Пока. Ага. Алло. Алло, өлүп калган жоксуң бу? Жок. Тирелем, просто башым сынады. Конечно. Пиван бирүш ооргондо эле иштин го. Да пиво үчүн эмес ал. А мнеден? Арак өтүп кеткен да. Ай. Адилет. О, эмне чалдың? Эртерээк айтчу. Адилет сураанычты, үйдү жыйнап койчу. Бүгүн мамам келет экен. Анан тиги кире бериштеги мусор барын баарында төгүп койчу. Өтө бияка чейин сасып атат. Жан. Тиги жумуш жөнүндө анча кабатыр болбой эле кой. Баары жакшы болот. Жумуш көп го табылат. Эми сен билем да, ордуңда отурбайсың. Ооба, ооба жан. Ладно, давай анан сүйлөшөбүз. Макул жан, мен сабагыма бара берейин, э? Люблю. Эки миң он тогузунчу жыл мага сериалда тартылуунун сонун сюрприз кылган. А келе жаткан жылда баарыбызды сюрприздер күтүп жатат. Жаңы жылга карата Елизавета курулуш компаниясы сиздер үчүн сонун сунуштарды камтыган. Эгер сиз батир алам десеңиз, анда тезирээк ушул номер аркылуу байланышып, жаңы үй алууда сизди кандай белектер күтүп жатканын билип алсаңыз болот. Акция 2020 жылдын 29 февраль айына чейин уланат. Шашылыңыздар, батирлердин саны күндөн күнгө азаюуда. Келе жаткан жаңы жылыңыздар. Жан! Эй, өлі сон идея келбеді үйді қой. Мен іштатпайым ба азыр? И сен де іштеп қаласың. Бізде клиенттер баяғы көрінген жерден келет қой. Бишкектің арғайсы бұрышынан че. Сен аларды алып келіп тұрасың, қайра алып кетіп тұрасың. А, кірпігін жасағанда үстінен 100 сом, 200 сом қошып қой осы, сенің ақчаң шығып қалады. А, машинаң келе көп бензин ішпейді та. Мен сілерге шопыр болып бұ. Қой, мен Дианаға іштебейм. Күйөөсү болсо Диананын көзүн караган аскерсиз, мен дагы көзүн карап келмейм да, фу, мен алам. Эй, сен Дианага иштебейсиң да, сен өзүнчө эле болосуң. Просто постоянный клиенттерим болот. Иштебейм эле кочу. Азыр баары деле бошсуң да. Бош эмесмин. Центрге барам азыр. Эй, как раз центрден бир клиентим бар, ала келчи. Аламидин центрде отам мен. Төлөп берем. Подороге 100 кылаш керек еще. Макул, эки эсе төлөп берем. Колокасын каратышым керек, майына басыш керек. Мейли. Эки эсе канча? Кереги жок, башка эле такси алам. 500 сом кереги жок болсо. 500 сом? О, мен кайка баш керек? Кое турем, чалсын. О, мен эмес андай. Адрес андай. Азыр, азыр. Сурап беринчи, чал. Апе, эмне болуп турбу? Сени күтүп отурам. Тынчтылыкпы? Ооба. Бүгүн өзгө жататын агайсың го? Бүгүн элеби? Баягы эле вторникте сүйлөп отур эмес. Сүйлөшөйүн дегенме көз жөнүндө? Эмне кечким билбеш керек көз жөнүндө? Билерсиң элдер. Просто биз жумуштабыз, кесиптешпиз. Анан Абай мурат. Эмне болду? Эмне керек? Абай мурат, сизди шеф чакырып атат. Манайган экен. Бакан жокмун. Тур, Абай чакырып келчи деди же. Абай чакырып коюласың деди. Экинчиси го дейм. Все, аса барат деп койчу. Так, не надо отмывать?
А жумушта биз башкабыз. Жумушта биз кесиптешпиз. А жумушта эмесчи? Эмне болуп атасың? Эмне канатпай келип алып настроением болсо эле? Баары жакшы. Каласаң азыр деле айтып коем элдин баарына. Ал собрание кылып туруп тизип туруп баарын эле элдин баарына айтып коем. Өкөсүн. Болду эми. Абай Муратович. Азыр, азыр. Шашпай сүйлөшөлүчү, э? Ой, эмне, эмне, эмне? Сиз да азыр келсин деп атат. Ой, барам эми. Кийинип алайынбы? Ассалам алейкум, шеф. Ассалам алейкум, кел. Оу, качкадан берип атсыңар, э? Костюм просто шикарный. Оу, батам. Абай, кыскасы, жакында балам үйлөнөм дейт. Сиздин балаңыз барбы? Бирөө эмес экөө. Биринчи аялман. Мындай нерселер эле шефиңер жөнүндө билишиңер керек эле го. Жок, эми билем да чи, эми просто тиги. Улуусу 20 чыгып, ошол үйлөнөм деп атат да. Анан кийин эми шефиң картайганский. Аныго билем. Эмне? А, жок, тиги картайганский эмес дечи тиги. Эмне болду, ошондо үйлөнгөн табы? Ооба, бүгүн куда тособуз, баардыгы сонун өтүш керек. Бул сенин акыркы мүмкүнчүлүгүң, абай. Все, все. Түшүндүм, шеф. Анан жана Айжамалга меню жөнүндө түшүндүрүп койдум. Акыркы салаттагычы жаңгакты алып салгыла. Тиги кудагыйдын жаңгак аллергиясы бар экен. Все, все, түшүнүктүү. Жаңгактын жылысы да болбойт го. Болду анда. А, саат 7:00'де коноктор тосуп алабыз. Үйгө кош келипсиң. Коюн көзө, мына жакта болуш керек, бирок мен биякты билбейм. Саламатсызбы? Саламатчылык. Атым Жомарт, Жома десеңер болот. Эчтекеден эле койсом болобу, аяшашып атам, айдачы кеттик. Эме эмне кирсе эле сүйлөгүлө, эмне характерин көрсөтүп өтүп мага? Так, чоң жигит, мен аяшашып атам. Айдайсыңбы же айдабайсыңбы? Же шефиңе чалайынбы? Ким шефим? Дианао же Жакао? Чалбай эле койсуңбу мына? Андай да болду. Болду, болду, болду. Мына. Расың мына жылып атабыз. Кеттик, кеттик. Кандайча алып барып алып келип турат? Ошондой жакшы идея экен деген. Жака, давай ар бирөө өзүнүн ишин кылат, макулбу? Мен маркетинг жакты карайм, клиенттерди карайм. Сен болсо просто ресница менен иште бер, макулбу? Мен ойлогом. Жака ойлобо. Мен баарын ойлойм. Все-таки бизнес меники да. Анан мага айтпай туруп, ар кайсы нерселерди жаза бересиңерби? Просто иште бер, макулбу? Все, ладно. Батпаттан, батпаттан, жигиттер. Ал майдараак кылчы. Эй, бычакты ыргыт ал. Болбойт ал. Алмаштыр. Үйгө барак отун жарасын. Эртерээк ачыш керек да мындай нерсе. Кинога айтат мага. Кайсы нерсе? Бул Бакай Бакирович. Бала сүйлөнгөн ат. Бакай Бакировичтин баласы бар. Апи, аны билесиң. Бир эмес эки баласы бар. Иш керек ба? Кудасын бизден тоскон да деп коюңуз. Таанышкан. Эми анын проблемасы эмне? Сен эми профессионалсың. Как деле бар? Жок эми профессионалмын да чи эми? Просто менюда жок нерселерди заказ кылып. Бул продукты да жок, анан базарга барыш керек, экинчи тамак жасаш керек. Десерт бар. Кантип жетиш менен болмайм. Сен деген жумушка да жетишесиң, үйгө да жетишесиң. Керек болсо мага да жетишесиң. Чан. Ишенбейсиң. Одо.
О, рахмат, бәке. Бұл не? Ассалам алейкум. Телевизор бұл не? Бұл пасылка. Білбейм, бәке. Заказ қылышқан. Заказ қылышқан? Міне, бәке, 21-ші дом қайықта? Мұна 21-ші дом. А, ұшыл бі? Әметші, бәке. Жарқын ай... Алмар бәке ба? Ей. 10-ші квартира. Ого. Ал мен келіншегім ол, бұл не? Білбейм, бәке. Бізге заказ қылышқан, біз ап келдік. А, давай, ал өреміз не? Жоқ, бәке, бұл сәрге болғайды. Не болғайды? Тек еженің өзінің қолы керек та бізге. А, еженің заказ қылды өле? Аның қолы керек болса, аның қолы бұты башы, көзі қашы. Шыққанағы тізесі. Төртінші этажда лифт іште бөйті шығарып қоянды. Бәке. Сіздер алып қойсаңыз болатын. Мына жерге қол қойсыз ба? Заказшының қолы керек деп қойсың. Жоқ, сізге де болатын бәке. Қана заказшының көзінің қолы керек деген жер бар ба? Жоқ, бәке. Болады? Болады. Анда жидан бастап қояйын, рахмат, бәке. Ештеңе емес. Әме, жекті саласыңдар да, өзіңдер. Негізі менің қолымда жидан басталды. Жақан жұмысына керек ұқшайды. Азық атып қойсам, іштел бай қалады. Көріп санан. Мен мұнсыз іштей албайым да. Жома, кешіріп қойтшы мені. Сен деген үйдің қожайынысың да. Эй, не олды? Гаражда ле? Не пасылка? Ожоғай көрген бәсіні. Жоғай көрген бәсін дейм. Барам азыр. Ту енің бұра, не олу бұра? Генферон Лайт. Құрамында интерфероны бар Генферон Лайт иммунитетті жөнгі салу үші қаражат. Генферон Лайт бардық респираторлық вирустық инфекцияларға қаршы. Балдар жана ұмырқайлар үшін қолданылады. Генферон Лайт. Вирусқа қарсы иммунитетке жардам. Әділет, мусор төккен жоқсың бұл. Апам келет әзір ұзы. Кешкерін не болды? Айра, бізде текшергені келетті апаң, ә? Әділет, ақшасы жоқ, жұмыс жоқ, не алып жүретті? Әділет болды үш. Не әділет болды үш? Бірінші күнінен баштап әлі ұшында емес біле. Әділет, бұл квартира апамдықы. Ұшын ұнытпачы. Мен башымдан әлі айтпадым біле, апшағада шайыр бейлі. Апшағада ұшыл таракандар менен бе? Таракандар? Ұжым не ұшында ұлып қалды өле? Сен апаңның квартирасын жашандың көрік, апшағада таракандар мен жашан жақшы ол дейм. Әділет, қамды көрдің ба? Жоқ. Доставка ачалайыншы, қыздар телефонды алып келе олайшы. Қайқа алды. А, жанағы чоң коробкадағы пасылка ба? А, көрдің бі? Жоқ, ешкімге чалбайлы ғой, деген аны Диана алған. Қорқпайлы ғой. Диана? Не, Диана алған. Аным не қылып кен ал? Білмеймін, Диана сенің шефіңді өзінен сұрап көр.
Азыр көрсөттүм мен, азыр. Чака, рабочий день бүттү го? Эмне болду? Сен өзүңдү аябай шеф сезип алган окшойт, э? Сага эмне болду? Бул, жетишпей атабыз. Бул, давай, батыр. Шеф, коноктор келип калды. Баштайлы анда. Кеттик. Бул Абай. Биздин ресторандын шеф-повары. А бул байкебиз шефтердин шефи. Рахмат. А, келиңиздер. Тамак караңыздар. Башың иштейби? Менин башым иштебейби? Сенин башың иштебейт. Жумуштун баарын мен кылам, баарын мен жасайм. Жүрөсүң эчтеке кылбай, койкоңдоп, колуңа эчтеке келбейт сенин. Ах так, менин колума келбейби? Ты уволена, поняла? Барби! Гетем эле! Ага. Тынч эле? Тынч эмес. Койсоң? Мен сага бирдеме айтайын дегем. Кийинсең, жүр. Неге? Эшикке чыгыш керек, жүр. Түн ортосунда эми гаражга эмнеге алып келдиң? Жүрсүң эми? Бул эмне? Посылка? Мына жактан кулатылган, анан ичиндегиси сынып калдыш керек. Ач. Лабойду, мне лосын сен? Өзін үйленген өзге 10 жыл толды. Саға билеп болчу. Мика, бол тарынбачы, ачып койчу бар алыста. Ачпай. Туалет корунгуп калсачы? Сага бүт бар эле тамаша да, э? Качан чоңоюсуң? Биз баягыдай кыз жигит эмеспиз. Мик, ачып койчу эми, пожалуйста. Апаңдын үйү деп кечкере эле айта бересиң. Бирок өзүң эч нерсе кылбай эле отурасың го. Өзіңөргі оқшоған жақшына қай қызыңар бар екен. Бізден ұл дәлі перспективді. Әмі өкө бір-бірін айыбай төп келішіп қалады екен. Әмі, қармашқан қолдар өзілбесін. Келіңіздер, оқшоғым үшін алып жүрбейлі. Қана, келіңіз, құдағы. Келіңіз, құда. Келіңіз, әмі. Тамақтан алыңыздар. Құдағы, өзіңіз қоқшан жақшынақай қызыңыз бар екен. Бірақ,
Сиздин мурдуңуз кичине чоңураак экен. Мам, мурдуңуз эмне болгон? Эмне болуптур? Аллерген баштап калган турбайбы? Мен силерге айтпадым беле, жаңгакка аллергиясы бар деп. Куда кыйкырбаңыз. Мен поварларга айткам. Анне, поварларды көчөдөн кармап келдиңер беле. Сиз аны айтпаңыз куда. Мам, жаман болуп атасызбы? Жаман болгон көрбөй атасыңбы? Көрдүм, жардам берейин деп атпаймынбы? Эй акмак, сен кызыма кыйкырганда кандай акың бар? Иә. Куда, сөкпөңүз, эмне сөгөсүз? Болбосо азыр бирди көрөсүз. Эмне кылып аласың? Же акча менен мени коркутасыңбы? Мен тапкан акчанын жарымысын да таба элексиң. Жаныбек, сен атаңдай жинди экенсиң. Ким жинди? Жүрсөң сүйлөшө эле. Эмне түшүнгөн жоксуңбу? Түшүнгөн жоксуңбу? Колуңду алсаң, күтүңбү? Башка көргөзөм чалды. Чыкчы бияка, сен чалды. Сен чал, анан мен чал болмокмун. Бүгүндөн баштап сен бул ресторанда иштебейсиң. Уктуңбу? И башка жакка да жумушка барам деп ойлонбой эле койгон. Мен баардыгын айтып койдум. Эч ким сени эч жакка жумушка албайт. Ал менин колуман келет. Уктуңбу? Сен аны билесиң. Просто түшүнбөстүктөрүм. Все! Бошсуң. Удачи. Анан жана Айжамалга меню жөнүндө түшүндүрүп койдум. Акыркы салаттагычы жаңгак табыс алган. Кудайдын жаңгак аллергиясы бар экен. Келиңиздер, ошол үчүн алып жүрбөйлү. Кимдин посылкасын ордоп качтым. Сатып алдым. Бирок акчам калбай берип турасың, э? Эмечи? Ошондо Диана менен иштебей калдың да, э? Кыздарга карап кайра эле үйдө болосуң да. Өзүм иштейм. Кандайча өзүм иштейм? Бизнес ачам. Абай, мне кажется, тебе стоит остановиться. Ты нам десятку уже тоже. Нормально, брат. Берчи, да. Бермөрчү карсыга. Ты же знаешь, все по факту, только нал. Машина в новом. Страховка. Настя, флеш. Берген лет, кошунаны таңдабай. Кош
жанымды.